Чегара сызыгын такташуу өтө кылдаттыкты, жогорку дипломатияны жана ыраттуулукту талап кылган маселе себебинде эки өлкө тең өзүнүн кызыкчылыгын көбүрөөк коргоп калуу аракетин көрөрү бышык. Дал ушул учурда бул маселенин айланасында саясий упай топтоо сымал көрүнүштөргө жол берилбеши керек дешет эксперттер. Ири отуруп түз кеңеш керек. Андай мындай азыр бир эле бетке кетип эле аа мына башталды деп эски саясатчыларды көрүп атам, ошолор туура кылбай атат. Алар вперед эмнеси болсо деп жана сүйлөгөндөр да угулуп атат. Эмне болсо да биз 1000 киши, 2000 киши алып чыгыш керек, башташ керек, минтиш керек дейт. Кайсы максат? Бир эле Кемпирабад боюнча ушундай кылабызбы анда? Ал болбойт туура. Кемпирабад боюнча чече турган болсоң, дагы эле бир эле сүйлөшүүдө эмес, ыраазы болгон жокпузбу? Экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи сүйлөшүүгө чейин барып, бардыгын тең ордо-ордуна коюп алсак туура болот. Анан эми биз бүгүнкү күндө Өзбекстан менен касташсак, Тажикстан менен касташсак, эртең Казакстан менен касташсак, анда сен ким болосуң? Биздин мамлекет эмне болот? Биздин эл эмне болот? Бир топ жылдан бери көкөйгө көк таштай тийген чек ара маселесин тез арада чечип коюу да мүмкүн эмес экен. Себеби Өзбекстан менен да, Тажикстан менен да толгон токой документтердин негизинде иш алып баруу зарыл. Учурда анын баары мыйзам чегинде, ырааты менен кетүүдө дешет адистер. Ал эми айрымдардын түшүнбөгөн суроолору болсо диалогко келүү зарыл. Анын үстүнө учурдагы бийлик ири олтуруп түз сүйлөшүүгө даяр. Кече жакында эле бир топтор өкмөт үйүнө чакырылып, анда президент өзү 5 сааттан ашык чек арага байланыштуу суроолорго жооп берди. Бийликке жетпей калгандар кандай жол менен болсо дагы бийликке келсем деп аракет кылат да. Ал ортодо жаңжал чыгабы, бир нерсе талканалабы, адамдар каза болобу, кордук көрүп калабы, ал ага көп кейибейт алар. Ушундай саясатчылар бар, саясатчылардын ичинде жакшы саясатчылар бизде көп, бирок ошондой саясатчылар да бар. Тополоң болсо анан ушулар мага кызмат бербей койду, мен көрсөтүшүм керек деген адамдар да бар. Ал адамдардын ичинде ар кандайлар бар. Анан мына мындай ситуация болгондо албетте баягы оппозиция өзүнүн позициясын билдирип туруш керек, шайлоого даярданыш керек, элге мындай жакындаш керек, бул алардын ыкмасы. Бирок ушунун артында эмне болуп кетет, конфликт чыгып кетпейби деген жагын ойлонуш керек. Бир нерсе жасагандан мурда ушунун ар жагынан эмне болуп кетпесин деген аны ойлонбойбуз да бизде. Баягы Наполеон айткандай главное вязать собой, а там видно будет деген принципти колдонушат да биздин саясатчылардын көпчүлүгү. Жөнөкөй жарандарда чек ара маселеси тынчтык жолу менен чечилсе дегенден агыткенден так этип турган маалы. Ал үчүн ички ынтымакты бекемдөө зарыл дешет тургундар. Тынчтык жолунда, ынтымак жолунда чечсе болот, болуш керек. Биздин карапайым элге жөнөкөй эле жашоо керек бизге. Биздин курсагыбыз ток, айлыбызды көбөйтүп, элге жакшынакай жашоо куруп берсе эле болду. Сүйлөшүү жолу менен чечиш керек. Чоңдорубуз барып сүйлөшөт да, биз бияктан эчтекени билбейбиз да, мисалы үчүнчү. Анан азыр немени ачсаң эле окуйсуң, бир ушактардын баарынчы. Алар эми барып ошол жерден жеринен сүйлөшүп чечпесе болбойт да. Ызы чугул анан элди дүрбөлөңгө салып ал андай менен маселе чечилбейт да. Ушул ынтымак жолу менен чечилиш керек деп ойлойм мен. Диалог болуш керек э мындай. Сүйлөшүүлөр болуш керек, анан жаңы келген президентибизге да мүмкүнчүлүк бериш керек да. Иштегин анан эчтеке боло элек деле сен эчтеке кылбай атасың дей берген туура эмес болуп калат го дейм. 40 элиме кайрылат элем да, мен деле мына 70ге чыгып калдым. Ошо ынтымак керек кыргызга. Бир теңден кол, бир жакадан баш чыгарып, тигил бул анан бул партия, тиги партия дебестен, баары биримдикте, бир эме биримдик болсо кыргыз эли жеңет бардыгын. Тынчтык жол менен чечиш керек. Канча баланын өмүрү кыйылды. Кыргызда жакшы макал бар: таранчыны сойсо да касапчы сойсун дейт. Ал тиги таранчы эмне кичинекей бир муштумда болгон жаныбарды дагы ушул адис жасасын деген иш да. Ошон үчүн ушундай адистердин, эксперттердин мнениясына таянып анан ошону менен иш кылганды үйрөнүшүбүз керек да. Анан биздин аксакал айтты, баланча чал көрүптүр, баланча байбыча айтты деген ал эксперт эмес. Ал ошол жердин тарыхын карап, кандайча болуп өткөн, чек ара кандай болгон деген бизде адистер бар, ар кимде документтер бар, материалдар. Анында саясий талдоочулар учурда өлкө ичиндеги ынтымакты, тынчтыкты сактоо өтө маанилүү болуп турганын баса белгилешүүдө. Себеби дал ушундай ички ыйкы-тыйкы кырдаалды айрым жакынкы эле өлкөлөр өз кызыкчылыгы үчүн пайдаланып кетиши толук ыктымал. Акмарал Сабатар, Эсен Турабыкеев, Ала Тоо 24.